Бул жерде күн мыкты кофенин жыты жана жаңы эле бышкан круассандар менен башталат. Ал эми бул чоң кыз Айжаным Жунушалиева, кофейнянын негиздөөчүсү, жетекчиси жана кызматкери. Кофе ичүүчү жай Бишкектеги башка кофейнялардан өзгөчөлөнүп турат. Айжаным кофейня менен китеп саткан дүкөндү бир жерге уюштурган. Моя цель была Менин максатым китептерди окуу, сабактарын даярдоо үчүн ыңгайлуу жайды түзүп берүү аркылуу студенттерге жардам берүү. Мектеп окуучулары үчүн дагы бул жер абдан мыкты жай болуп эсептелет. Айжанымдын университетте аяктаганына аз эле болду. Бир нече чет тилин билет жана окуусун чет өлкөдө улантууну пландоодо. Жеке ишин ачканга чейин бизнес менен алектенген хиджапчан кызды. Эл кандай кабыл ала тургандыгына байланыштуу кээ бир кооптонуулар болгон. Бирок иш жүзүндө бир диндеги мусулмандар жана башка диндин жактоочулары мында эч кандай жаман нерсе көрбөй тургандыгы белгилүү болду. Жеке мисалым менен жолук салынган кыздар дагы өз динин тутуп, ченемдер менен ырым жырымдарды сактоо менен социумдан жаман көз караштан коркпостон ийгиликтерге жетише аларын көрсөткүм келди. Албетте, жакын адамдардын колдоосу жок, мындай ийгиликке жетүү кыйынга турмак. Айжанымдын атасы диний себептерден улам кыздарды элден чыгарып коюу таптакыр туура эмес экендигин белгилейт. Тескерисинче, ал кызына жеке ишин ачууга багыт берген. Надо открывать правильный путь. Туура жолду ачып берүү абдан маанилүү. Элге пайдасы тийген туура ишти көрсөтүү зарыл. Кафетерий мечит турган жолдун аркы бетинде жайгашкан. Жакын эле жерде Айжанымдын апасы иштеген дүкөн да бар. Дүкөндө мусулмандар үчүн кийим-кечелер менен ар түрдүү аксессуарлар сатылат. Айда Исенбаева 20 жашынан бери чакан жана орто бизнес чөйрөсүндө. Динге дароо эле кирген эмес. Динге берилген мусулман, ошол эле учурда ишкер айым болууга да жетише алган. Религия наша не запрещает. Динибиз буга тыюу салбайт. Тескерисинче баарыбыз билим алышыбыз, иштешибиз, жашап жаткан мезгилге жараша мыкты нерселерди түзүшүбүз керек экендигин айтат. Аял кишинин иштегени абдан жакшы. Себеби билими андан да кеңейет, өзүнө болгон ишеними жогорулайт. Мен көп эле өлкөлөргө барып жүрөм, бирок биздин Кыргызстандын аялдары башкаларга караганда кыйла активдүү деп айта алам. Динине жана башка ишенимдерине карабастан активдүү. Айда Исенбаеванын пикири боюнча мыкты ишкерди адамдын мүнөзү менен моралдык принциптери калыптандырат. Кайсы динде экендиги маанилүү эмес. Эң негизгиси мамлекеттин мыйзамдарына баш ийүү жана кардарларга чынчыл мамиле кылуу. Аял кишинин кам көрүүсү менен заманбап гүл өстүрүү иши. Бул чаккан гүл өстүрүү бизнеси. Лидия Зейналова Кыргызстандагы бахайлер коомунун өкүлү. Үйдө өсүүчү гүлдөрдү профессионалдуу өстүрөт. Муну менен бирге эстетикага да көп көңүл бөлөт. Өсүмдүктөн, карапанын жана башка элементтердин креативдүү айкалышы мына ушундай укмуштуу жана кызыктуу фигураларды жаратат. Лидия жөн гана гүл өстүрүүчү эмес. Ал өзүнүн өнөрү жана ландшафт дизайнынын сырлары менен бөлүшкөн видеоблогда жүргүзөт. Жаш кезиндеги кызыгуусу болгон гүлдөр бүтүндөй жашоосунун маңызына айланган. Лидия диний өзгөчөлүктөрү боюнча да, гендердик өзгөчөлүктөрү боюнча дагы жеке ишкердигин жүргүзүүдө эч кандай тоскоолдукка учурабагандыгын айтат. Негизи эле ишкерлерди динге ишенгендер жана атеисттер, аялдар жана эркектер деп бөлүүдөн алыс экендигин белгилейт. Бул жерде эң башкысы адамдын эмгеги коомго пайда алып келүүгө тийиш. Я думаю, что сейчас даже Менин оюм боюнча коомдун кайсы бир бөлүгү аял киши үйдө отурууга тийиш деп эсептеген учурда деле аял киши белгилүү бир убакыт үй бүлөгө кызмат кылып, баланы биринчи класска, иримдерге берген соң коомго пайда алып келгиси келет. Махавик башкача айтканда тарыхтын дөңгөлөгү ушундай. Аял кишиге коом тарабынан суроо талап жогору болсо, бул анын үй бүлөсү үчүн дагы маанилүү. Туурабы? Мен ушинтип ойлойм. Бул үй бүлөдө да бардык аялдар активдүү иштешет. Лидиянын кызы Тамила өзүнүн көркөм өнөрканасында мына ушундай оригиналдуу белектерге келип түшкөн тапшырыктарды жасайт. Ал кол менен жасалган самындарды даярдап чыгат. Чыгармачылык менен мен кеңири мааниде алектенсем керек. Кийизден картиналарды жаратам, тартам десем да болот. Учурда самын жасоо менен алектенип жатам. Бахаи дининин жолдоочу жана ишкер болуу бул жерде чоң жоопкерчилик бар. Тамиланын ишеними боюнча бахаизмдин принциптеринин бири жеке моралдык принциптерин жогору сактоо. Демек ишкердикти ак ниеттүү жана толук кайтарым менен жүргүзүү зарыл. Мой труд конкрет. Менин эмгегимде дүйнөнү жакшыртуу максаты дагы бар. Бирок мен өзүмдүн жыргалчылыгымды да мыктылоону көздөйм. Ошондуктан буга тыюу салынган эмес, тескерисинче колдоого алынат. Эч кайсы динде бирөөнүн мойнуна отуруу же кайыр суроо туура көрүлбөйт. Анткени бул жалкоолук.
Бул жеке менчик стоматологиялык клиника. Клиниканын башкы дарыгери жана негиздөөчүсү христиан дининин өкүлү Татьяна Ни. Ал 10 жыл мурун Германиядагы аны менен бир динди туткан жарандар күтүүсүздөн стоматология ачууга инвестиция сунуштаганын айтат. Бүгүнкү күндө Татьянанын клиникасы Бишкектеги суроо талап жогору клиникалардын катарына кирет. Если ты стараешься, делаешь всё возможное. Эгер сен аракет кылсаң, колуңдан келген бардык күчүңдү, талантыңды, каалооңду жумшап, эл үчүн пайда алып келүүнү чын ниетиң менен көздөсөң, анда бул максат сен күткөндөн 100 эселеп ишке ашат. Менин жашоомдо да дал ушундай болду. Татьяна клиникасында бардык кардарлар динине карабастан кесипке жардам ала тургандыгын айтат. Ал эми өзүнүкү менен кээ бир кардарлардын көз караштары жана ишенимдериндеги өзгөчөлүктөр эч кандай көйгөй жаратпайт дейт. Обычно это исход. Кээ бир конфессиялардын лидерлери башыма бир нерсе салып алуумду талап кылган учурлар болгон. Мен алардын талабын аткарып, башыма чепчик кийип алгам. Бул мен үчүн кыйын эмес. Динге ишенген аялдарга болгон сыяктуу олуттуу кысымга кабылган эмесмин. Мен Кудайга ишенем деп, ишенимдүү жана оңой эле айта алам. Диний коомдогу ишкер айымдарга болгон мамиле бирдей эмес жана көп учурда жакшы эмес экендиги белгилүү. Мындай мамиле толук макулдуктан ачык эле уяткарууга чейин. Бирок өлкөнүн гүлдөп өнүгүүсү үчүн аялдардын бизнес аренага чыгуусу экономикалык түрткү болуп саналат. Ал эми Кыргызстандын коомундагы өнүгүп келе жаткан диний плюрализм бул мамлекетти чыңдоого көмөктөшкөн тенденция.